Токтогул Садылганов атындағы номер 69-чү мектептин башталгыч класстары окуган имаратында 1,5 миңдей бала билим алат. Орун жетишсиздик көйгөйү курч болчу. 225 орунду жаңы корпусу маселени чечүүдө. 1-чү класстан 4-чү класска чейин ушул корпуста окушат. Мурда болсо биздин башталгыч класстардын мугалимдери 2 корпуста эмгектенишчү. 1-чү 3-чү класс бул жакта болчу, ал эми 4-чү класс биздин башка корпуста Фатьяновада болчу. Ар бир класс 10-дон параллель класстар бар. 1-чи А-дан баштап К-га чейин. Жасалгасы дагы абдан жакшы, оформлениясы дагы жакшы. Бул жерде шкафты дагы ошо бизде өкмөт тарабынан берилди. Бийир мен алып барганга, ал эми жанагы бизден орус тили, англис тили сабактарын бөлүп өткөнгө абдан жакшы мүмкүнчүлүк болуп калды. Жаңы окуу жылына жаңы билим уясынын пайдаланууга берилиши билим сапатына дагы оң таасирин тийгизет. Мындай пикирде айткан ата-энелер мектепте түзгөн шартка ыраазы. 3 кызым окуйт. Эң улуусу 5-чи класс, азыр чоң класска которулду. Балдар батпай кыйналып атканда дискомфорт болот. Азыр аябай эле жакшы болуп калды. Класстын ичи аябай жарык, кенен. 31 августта өлкө боюнча 27 жаңы мектеп пайдаланууга берилет. Жалпы ачыла турган социалдык объектилердин саны 50-дөн ашат. Анын ичинде маданий спорт объектилери дагы бар. Быйыл куруу жана оңдоо иштерине 7 миллиард сомдон ашуун каражат каралган. Бул былтыркыга салыштырмалуу 2 миллиард сомго көп. 150-ге жакыны бул жаңы курулуш. Ал эми калгандары болсо бул капремонт, ошондой эле таза суу киргизүү жана башка маселелер. Негизинен ушул эгемендүүлүк күнүнө, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө 31 августка деп биз дайындалгандан бүгүнкү күндө азыр 51 объектини ишке бергени жатабыз. Ушул учурда 2023 жылы бардыгы биригип 5 миллиардка жетпеген акча болгон. Азыркы учурда бул акчанын көлөмү 7 миллиарддан ашты. Жылдын аягына чейин, Кудай буюрса, биз 10-11 миллиарддан кем эмес акча каражатты сарптап ошончо объектини бирге дайындап отурабыз. 1 сентябрга карата Бишкек шаарында 2, Чүй облусу боюнча 3 объект, Жалал абадта 20, Ош облусунда 16 объект ачылат. Анын ичинде Памирден келген кыргыздарга 10 турак үй, 6 социалдык объект. Мындан тышкары Нарын облусу боюнча 5 объект, Баткенде 2, Ысык Көл облусунда 7, Талас облусу боюнча 2 объект колдонууга берилет. Ал эми буга чейин ишке берилген социалдык объектилерди кошкондо жалпы саны 100-дөн ашат. Учурда республика боюнча социалдык, маданий жана спорт тармагын кошкондо 522 объект курулууда. Жыл аягына чейин ишке берилгендердин саны 200-гө жетери айтылууда. Бактыгүл Султанбек кызы Бексултан Курманбеков, Алатоо 24.